Ассаламу алейкум, ардактуу Ош Кабар YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кадырлуу биздин катталуучулар, амансыздар! Биз сиздерге касиеттүү Кадамжай жергесинен сиздерге салам айтабыз. Бүгүн 5-январь 2022-жыл. Биз чоң тойдобуз, чоң аламан улактабыз, туугандар. Акырына чейин көрүңүздөр. Адегенде эле Алга айылынан Ахмат балбан чоң ушундай той берип, улак берип жаткан экен. Баш байгелерин көрсөтүп кетсек, мына жерде Нексия автоунаасы коюлуптур. Нексиянын жанында Ауди үлгүсүндөгү автоунаа турат. Бүгүнкү аламан улактын байгелери экен, туугандар. Көрүңүздөр, акырына чейин көрөбүз, кайсы балбандар салат, кимге буйруйт. Ош Кабар YouTube каналынан көрө аласыздар, туугандар. Мынакей, туугандар, эл аябай көп чоң аламан улакта. Бул жакта төбөлөр турат. Башында эле, улактын башында сорундарынан тарт, сорундарын көрсөтүп кетсек, анан кийин кайсы балбандар салат, азыр кызып калды. Чогуу Ош Кабар YouTube каналынан көрө аласыздар, туугандар. Бул жерде төбөлөр, тайлар, торпок, баш сорундар. Бул бардыгы эмес, дагы алтын кур, конверттер бар экен. Ош Кабар, Ош Кабар, ош. Мына сорунларын көрүңүздөр. Мына бул жерде Ахмат балбандын өзүнүн машинасында тайлар турат, бүгүнкү сорундар. Каршы кран бар, тартып коюң го деди. Бул жерде бөрү дагы коюлуптур, көк жал бөрү турат. Сендей бактылуу болуям камиле. Мынакей, эки бөрү бар экен бул жерде. Бирөө мындай ачык эле турат, бири капаста турат бөрүлөрдүн. Мени жылым жолбарс мүчөлүм. Кудалардан, күйөөлөрдөн 10 000 сом коюлгандар, ошонун үстүнө дагы 5000 кошулуп, жагы кошмой болду, кошум болду, ошого 15 000. Балбандар, кезек бериңиздер, жолду ачып коюңуздар. Бул эл көрсүн сиздердин оюнуңуздарды. Биздин Токуган байдын, Сабырбайдын эки сүрөт соруну турат. Ошол боюнча бул бериш керек, таркатыш керек да, балбандар. Бул төрөп тура бересиңерби? Тез тез бөлүшө албайсыз. Мейман болсун, кой бериңиздер. 15 000ге ким жет, 15 000ге ким Келиңиздер, жеткирет экен? келиңиздер, мына Чогуу көрөбүз. Ош Кабар. Кайсы балбан да келатат? О, рация, рация, айтпайсыңарбы? Жооп бербейсиңер го. Кой бериңиздер, жол тоспоңуздар, балбандар, уят болот, эй. Опа! Аллахым бекер турганча зерикпей турайын. Келиңиздер, Курман ага, районубузда кими? Кутмундаке, келиң, келиң. Келиңиздер. Келиңиздер, куш келипсиздер. Саламат, келдиңиздерби? Келге, Айсулу. Давай, узат, узат, узат. Ахмат балбан. Ахмат балбан Токуган бай мына жоктоп атат тойдо балбандарды. Молодец, Ахмат балбанды жакшы билесиздер. Бир эле 1000 сом сайылды. Бир тай 15 Ана миң сом деп палванды кой айтылган. бергиле. Кой бергиле. Кайсы палван? Ооба. Мына жакындап келатат палвандар. Кайсы палвандар? Рацияга жооп бергиле, рацияга. Ахмат балбан, келип туруң. Азыр паскы маарага 500 доллар сайылып атат азыр. Ахмат балбан өзү ташайт. Казакстандык Токуган эжебиз, Мамлет эжебиздин Маржан досудан 5 Америка, 500 Америка доллары. Палванды кой бергиле, кой бергиле палванды, тоспогула. Палван март болот. Бул кимге? Нишанбай ака, таможня начальниги, бир жакташы, келиңиздер. Мынакей, келип калды, урматтуу көрүүчүлөр. Бир тай 15 000 сомго ким жеткирет? Чогуу Кой бергиле, көрүңүздөр. кой бергиле, мына ашык. Катуу куушуп Тоспоңуздар. атат. Улак палвандар, алдыңарды тосуп, эй, болбогон 15 000 бир тайга тосуп 2 саат жүрүп атасыңар. А мына жерде эки фура сооруп ошондойчо турат. Бул эмне? Тосо бериш керекпи? Кой бергиле, кой бергиле. Байды кайлар атты? Ахмат, бияка кел. Ахмат палван, Тургун кел, бияка кел. Э, тоспогулачы. Эсеп, эсеп, 10 000. Эсеп, алып кел, алып кел торпокду, торпокту алып кел. Жолго чыккыла, балдар, жолго чыккыла. Тур, Ахмат палван, мына жерге Айшеленин батасын алып кел. Ахмат палван, мына кел, торпокту алып кел. Эсеп, эсеп, тоспа, тоспа, торпокту алып кел, палван. Мынакей, бир тай. Торпокту алып кел. Мынакей, бир тай 15 000 сомго кайсы палван салды, ушуну көрөсүздөр. Келсин, калыс кана, судьялар, эмне болду? Палван каерден? Качкыла, качкыла, качкыла. Азамат, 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 Элеман палван, тастабай тур. Азыр өткөн атаңа мингизесин, өткөн атаң паскы маарага 500 доллар жана кач, кач, кач нары, э. Атты алмашкыла, атты алмашкыла. Ат, ат, атка чык. Болмал, коркобуз сенен, э, болмал, э. Ой, сасык экенсиң, болмал, э. Кыздар деген, эй, Казакстандан. Токто, токто, токто. Ахмат, Ахмат, токто. Ахмат палван, токто, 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 токто. Токто, токто, токто. Ахмат палван, жакшы. 500 доллар ташка алал кылып таштап бер, палван. Омин, Маржан эженин сооруну, Казакстандан келген 500 доллар. Омин, Ахмат палван жетти. Оп, кулап. Мына палван өзү таштап берет паскы маарага, кайтышы 500 доллар. Бер, бер, ат бергиле, ат бергиле. Муха Кокжар, атыңыз? Нурсулан палван, минген атыңыз? Акын Ажынын аты мына. Ана, палван, омат берсин, ар дайым сизге омат жар болсун. Омин, катып палванга. Келиңиздер, палвандар. Баскы маарага, э, палвандар, тоспой чапкыла. Э, бизди соорун толуп атат мына жакта Казакстан. Өзбекстандан канча соорундар келди. Тоспой чапкыла, баары элге жетет. Окунанын, Миңчынардын Бакыт палван элге дасторкон жайып дубал үчүн чоң улак берип атат. Бакыт палван мына жанымда турат. Миңчынарда улактын катта соорундары. Алтын кор жана коштайлар. Болду, биз жоктобуз, жоктобуз, рахмат. Рахмат, паскы маарага. Кыздар, бул торпок мына не? Бул Өзбекстандан, коер, коер, э. Көрүңүздөр, ат каердики? Бүргөндүдөн беш асы ат. Ошондо канча жаш болуп калат? 10го чыкма, жазда 10го чыгат экен. Жакшы улакчы ат экен. Аттын, э, кайман аты, сенде неме, кайсы була? Бойка, кадимки бойка ушул ал эмес, э? Ошонун уругунан, ошонун каныдан экен мына бойка. Бойканы көргөнсүздөр да, биздин республикада атактуу бойка. Шонун балдарынан экен. Ошол кызмат кылган жигиттерден болсун. Дагы бир жолу той кылуу болсун. Келген коноктор, сиздерге дагы рахмат. Келген көрүүчүлөр, сиздерге дагы рахмат. Жакшылап бүгүн ширин тамашаны көрүп кетейик. Баардыгыңыздарды дагы бир ушундай улак, ушундай оюн зоок менен дагы бир жолу ушул Ахматка дагы ийгиликтер болсун. Рахмат. Амин. Баарыңыздарды жаңы жылыңыздар менен. Мына Алма айылынан күчтүү палван жигиттери. Мына силерди деп менин Ахмат палван уулум. Канчалаган үмүттөр менен эми Байэмирге бата кылып берели, дуа кылып берели деп канчалаган жактан меймандар чакырды. Ар бир келген кадамыңыздарга ыраазы болуңуздар. Ар бир ачкан, дуа кылган дубаңыздар тийсин. Аллахтын жолунда ушул балабыздын өмүрү узун болсун, Акмат балбандын өмүрү узун болсун. Буну тууп, төрөп, жеткирип, ушул даражага жеткизген, жакшы тарбия берген Сабыр тагамдын өмүрү узун болсун. Кала берсе, ак сүт берип чоңойткон, түн уйкусунан безип, алделеп, ак сүтүн берип жатканда ушунчалык мээримдүү сөздөрүн айтып чоңойткон апасынын өмүрү узун болсун. Эмне дейбиз эми, биздин Алга айылына баардыгыңыздар жакшы мыйман болуп кетиңиздер, эч кимиңиздер капа болуп кетпеңиздер. Анан биз ушу өзүбүздүн семьябыздын атынан ушу улабызга арналган бир тайыбыз, үстүгө акчабыз бар, 300 доллар. Анан буну төрөп өстүргөн, ак сүт берген апасына бриллиант сыргабыз бар, атасына жакшы сарпайларыбыз бар, кайнатасы экөөнөчү. Аны мен берип алып келишти, ончо эме кылбаптырмын. Доллар барыш керек деп ойлопмун биякачы. Аулыбызга рахмат эжебиздин экен. Ошондо таша бериш үчүн акимибизге мингизебиз, а ошондо. Сүйлөп, кичине өздөрүнүн сый немелери бар экен, ошону тартуулап коелу деп Малда эжебизге сөз. Еламан палванды жоктойт экен. Федерациянын президенти мына палван өзүбүз келатат. Ого чейин жакшы болуп коелу, боптур. Э, палван, келин, келдиңизби? Э, барыңызга шүгүр. Адамдарга тасанга куш келипсиз. Биз Өзбекстандан келген көк бөрү федерациясынын президенти. Assalomu alaykum. Mana shu Qirg'iziston Respublikasini xalqi, polvonlari, hammalaring sog' bo'linglar. Mana bugungi Sobir otamizni xonadonida katta to'y, katta tantana. Mana shuncha polvon, shuncha tomoshabinni yig'ish oson emas. Otasiga rahmat. Mana Ahmadjon do'stimizni o'g'illari Boyamirbek katta yigit bo'lsin. Butun O'zbekiston, Qirg'iziston respublikalari do'stligimiz uzilmasin. Mana shunaqa katta to'ylar ko'p-ko'p bo'lsin. Shu yigitimiz katta ishlarda ishlaydigan, xalqiga foydasi tegadigan yigit bo'lib yetishaversin. Sog' bo'ling hammalaring. Allohu akbar. Amin. Xoyil, rahmat. Dadangizga rahmat. Qo'l chapuvlar bilan O'zbekiston Respublikasi Ko'k federatsiyaning prezidenti polvonimiz aka, rahmat. Bishkekdan kelgan aql polvon. Siz kelib bu yerda turmayincha sovrinni olmaydi ekan Elamon polvon. O'shaning uchun aql polvon, tezroq keling endi. El kutib qoldi, el. Keling, keling. Ah, qilamiz. Oldingizga kecha kichkina bola ekan. Aql polvon, keldingizmi? Keling, alaykum assalom, xush kelibsiz. Sizning Elamon polvonga, sizning xizmat qilayotgan to'yingizga siz Ahmad polvonning ustozi bo'lib esaplanasiz. O'shanduktan bu yerda сый hurmatga siz да катышышыңызды суранып, bu yerda телевидение, Баткен ТВ, КТР, Ош телевидение суранып атат турушуңузду. Мавлюда эже, сизге сөз. Салам алейкум, урматтуу жамаат, куш келипсиздер. Узак жакындан келген балбандар, аксакалдар, куш келипсиздер. Мына бүгүн биз ушул балам Ахмат уулу Байэмирге атасы бата алып берген ниетте ушунча жакшы улактарды уюштуруп отурат. Баардыгыңыздар куш келипсиздер. Мен эмне демекчимин? Баардыгыңыздарга чоң таазим кыламын. Себеби деген ушунча эл, ушунча баардыгы 10 000 деп кол жазышат. Ушул батанын бирөөсү гана тийип калышы мүмкүн да. Илайым, ушул балдарымдын өмүрлөрү узун болсун, ыймандары бакубат болсун, эки дүйнөлүк бактылуулукту берсин, халал, ак алал ырыскы берсин Кудайым. Атасыга узун өмүр каалайбыз. Бизге баш болуп жүрө берсин, ушу небере чеберелүү болуп. Мен дагы эмне дейм ушу досторума: дүйнөдө досуң болсун. Достун дос кылыш өтө кыйын нерсе. Мен эмне дейм, ушунчалык досторума чоң таазим кыламын. Ылайым, досторумдун өмүрлөрү узун болсун, ыймандары бакубат болсун. Буларга да Кудайым эки дүйнөлүк бактылуулукту берсин. Мен ушулардын да жакшылык күндөрдө кызмат кылайын. Алып келгендеринин эки эселеп алып барышты Аллахым насип кылсын. Ошону менен бирге мен эмне деймин? Эксандын өзүңдүкүнөн башта дейт. Өзүңдүкүнөн арткандан кийин башкаларга бер дейт. Ошон үчүн мен семьямдын атынан, ушул балдарымдын атынан ушул Элеман палбанга өзүбүздүн атыбыздан бир эксаныбыз бар, ошону тапшырып коюбузга уруксат этесиздер. Элеман палбан, Ауди А6. А6. Ауди А6, төрт дөңгөлөктүү темир жорго. Өкүл бала Ахмат палбан. Ахмат палбанда уже үчөө болду. Силер экинчи баласы. Молодец, молодец. Рахмат, рахмат, жакшы болду мына. Өмүр. О, Мавлуда айткен, Мавлуда айтып атат да. Сиздерден суранып атат, колду ачып туруп амин деп берсеңиздер болду. Мени балдарыма бакыт тилеп, ушундай кылып атасыздар деп. Ошон үчүн азырынча мал ажыныкы орундалсын. Малдажа ыраазысыз. Сиздин ишиңизге ийгилик. Мартабаңыз улук болсун. Сиз ушул 80, 90, 100гө киргенде аркаңыздан эл сыйлаган, эл баалаган бай эже болуп, бай. Рахмат, Акыл, рахмат. Сизге дагы о «Жаш күчкө», «Жаш күч» командасы Бишкекте алдыңкы командалардын бири. Ошондун үчүн сиздердин палбандарыңыз, чабандозуңуздун чеберчилиги өркүндөй берсин. Жогорку эртеңки көчмөндөр оюну, Түркияда өтүп аткан көчмөндөр оюнуга обязательно сиздин палбандарыңыз ошол жерде машхур болуп, катта палбан болуп кайтсын. Опла! Орозбаевич деген Сүрдү, туугандар. Баткенден 500. Жогорку Кеңештин депутаттары бар экен. Келиңиздер, сиздерди күтүп атабыз мына жерде. 500 долларга кайсы палбан алып келет? Чогуу көрөбүз. Лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпайбыз. Ош Кабарды биринчи көрүп жатсаңыз, каналга катталып коюңуздар. Ош Кабар. Ош Кабар, ош. Мына Ахмат палбан өкүл уулу Эламан палбанга мына ушул автоунааны сиздерге көрсөтүп өткөнбүз. Белекке берген. Мына А6 Элеман палбандыкы, «Жаш күч», «Жаш күч», «Жаш күч» болду мына. Хоп, акыйкат. Сиз 100, азырынча 170 килограммы бар. Келип калды, жакындап калды мына. Келди палбан, келди мына, качкыла. Ташабай алып кел палбан. Алып келесиң палбан, Азамат палбан. Кач, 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 кач. Бияка кел, КамАЗга кел, КамАЗ. Ахмат, атты турла. Алып кел, алып кел, палбан, кел. Я молодец, я молодец, я молодец. Кайсы палбан бул? Акылпак палбаны. Маткас, Маткас. Каерден эле? Ак калпак, матка, ак калпак. Өзүңүздүн маткасы деген да бул. Бир айдан ноокаттын маткасы дейт. Болду. Молодец. Маткал палбандын уулу Абдылахит палбан. Минген аты Насыр ажынын аты менен торпокту жеткизди. Жибекетте сорун. Бул, токто, токто. Э, токто. Болду. Мин Бер, бер. Эй, эй, ташаба. 500 долларга жеткирди мына палбан. Түшүрбө, түшүр. Карады. Эй, Улубек. Баш жакшы. Даңгерлер. Ахмат палбанды судьялардын касасында. Анан кийин Субаныс акелер. Биз сорундай алабыз. Эй, торогого жолду тоспогула. Калыстар, Кемал, Акыл, эй, айтканды кылгыла, судьяларды айтканды кылгыла. Тура бергиле болбосо би. Сорун ошондойчо калып кетип атат. Азыр 500 доллар келди азыр. Бизге 500 доллар. Ана кайсы палбан эди? Абдылахит палбан, казакстандык Ахмат палбандын машинасынын соруну. 500 доллар үчүн. Аким, аким. Коштогула, акыл, акыл өзү. Кадамжай районунун аким. Акыбыз. Рахмат, кайсы 300 доллар бир тай, 300 доллар бир тай. Башка барган, башка таша, таза таша, жерге түшсүн. Тоспо, тоспо. Камчы бергиле, камчы бергиле. Кадамжай районунун акими өзү таштап берет. 300 доллар Ахмат палвандын айшенеси Абуба айшенесинен бир тай 300 доллар. Мына Абибе эженин бир тай 300 долларына кайсы балбан алып келет? Чогуу көрүңүздөр. Төлөш балбанына келатат. Айдеркендик Төлөш балбан алып келатат. Ноокатта Король деген ат менен алып келди окшойт. Мына Төлөш балбан алып келди. Кадимки Төлөш палван Айдеркенин талаасынан ташып түшүрбөйт палван. Келчи. Чалны көрүңүздөр. Эсеп, палван эсеп. Судьялар айтты. Токтоттур, азыр, азыр, азыр. 300 доллар жана бир тай деп айтылган. Кудай кааласа, молодец. Таштаган палван Төлөш палван. Орунбай ажанын ажынын уулу Төлөш палван. Минген аты? Король. Нурмат ажынын аты Король. Король ат менен Төлөш палван жеткирди. Пулот, пулот, азыр. Пулот, азыр айтайын, анан кийин. Азамат, Азамат, Төлөш палван районубуздун катта палваны, эки ооз сөз сүйлөп койчу, палван. Төлөш палван. Абибе эженин бир тай 300 долларына. Жакындан келген меймандар, кош келипсиздер. Токтоду ажы. Катта рахмат. Мынча элдин башынчылык бириктип той берип атат. Окуп атат. Рахмат. Рахмат ажыга. Рахмат ажынын балдары. Кыргыздын намусуна берген. Кыргыздын жалаңгер берген жигиттерден болсун. Обин. Аллаху акбар, Төлөш палван, рахмат, палван, сизге 300 доллар бир тайыңыз келет. Кел, палван. Бөлө, неме? Акжол, Акжол. Соорундап кел, 300 доллар бир тай. Төлөш палван. Районубуздун атактуу Төлөш палван жеткирди. Молодец, палван. Басқа баргыла, басқа, басқа майга сайын берет, талашпа. Аты кайсы аты? Элдар палванның жеткир деген аты менен Посқы махаллеге. Посқы, Посқы махалледен де Посқы махаллеге. Коюлду, мынакей, туугандар. Кайтыштан эмне коюлат атабыз? Төлөш палванды алып келгиле, Акжол. Төлөш Акжол, палван, минген аты Король. Рахмат, рахмат. 300 доллар жана бир тайга жеткирди. Ой. Бир карышкыр 200 доллар пул. Кайтышы бир карышкыр 200 доллар акча койду. Акжол. Нурмамат ажын аты менен Төлөш палван Айдеркенден Король деген ат менен мына 300 доллар бир тайга. Мына палван. Палван. Бурунда кызыл ойносун. Ар дайым элди таанытып, жерди таанытып, Кадамжайыбызды таанытып жүрөр палван. Амин. Урмат. Ey, паскы маалеге таштап берген биздин акимибиз. Аким таштап берген. Мына таштап бергенине 200 долларга Ар жактоо. дайым ушинтип той өткөзүп, элиңизди каратып ийбариң. Амин. Ахмат болвандын өзүнүн аты менен аким таштап берди эле, 200 долларга жоктоду. Паскы Таштап берет. Карышкырдын үстүнө 200 доллар. Мына Төлөш балбандын Король жасалган тай 300 доллар алды эле, мына тайын алып кетти. Oğlum aka, aka, bu yog'i sakkizga to'rtdan buyog'i. Keyingi qadrli mehmonlar, bugun choy biz ekan, birlay turgan kun ekan, bugun choy biz ekan, chava turgan kun ekan, tarsanglarni tashlayli, qirg'izil olomon ularga kelganda. Hırda desem hırdayın, kulak salıp тыңдағын, Kurban elim sen için, nasatırda hırdayın, Kırgız. Деп бар карны чожур капка сал, ырчын обуп ал, кулагыңа түйүп ал, акылыңа түйүп ал. Бишкек менен Баткендин ортосунда талаасы, таанып алсаң таанып ал, көрбөсөң көрүп ал, угуп алсаң угуп ал, мен төбөлөк баласына, мен кыргыздын баласы. Бизде жигит көп минер, бизде жигит жөө жүрөр, төө мингендер жигиттер төбөсүнө көтөрүп, көгөрөттөр эл жүрөт, жөндөм келдим колунан, жөө жүргөндөр жигиттер жөнөмөткө мобу деп, жөлөй түртүр эл күлөт, жөлөй түртүр эл күлөт. Атка тоңур аягы бары барып чап болгон бир малдары алты тууган досуңа катташпасаң дат болот, аргымакты жаман деп кудаң кайдан табылмак, агайыңды жаман деп тууган кайдан табылмак, тууган кайдан табылмак. Ылайым эле элимде, журтумда ушундай чоң-чоң аламан улак мурунку боюндан көп боло берсин. Ошол бай эмирдин да өмүрү узун болсун. Агайындын кадырын өзү барда билип жүр, акысы бар балада, ата эненин кадырын өзү барда билип жүр. Бул келде чоңойткон эсиндеп жаман, өзөгөрдөп куйкалап, өзү чыккан жаттамана, өзү чыккан жаттаман. Жалгыз өгүз куш эмес, жаатташкан дос эмес, жакшы жаман күндөрдө жардам берип жаныңда жан күйбөгөн дос эмес. Тайган жолдо, тар жолдо тагдыр тайкы болгондо тамашалап сөз арнап табалашкан дос эмес, табалашкан дос эмес. Бүткүн сөз менен жүрөк болот. Акмал ажы, Акмал ажы, Акмал ажы, каердесиз? Келдигендер сиздерге, сиздин атыңызга, келген кызматыңызга ыраазы болуңуздар. Рахмат, ушул болбос сиздерге. Насип кылсын, рахмат. Өзбекстандан келген палбандар жоктоду. Өзбекстандык палбандарга. Өзбекстандык палбандарга. Чамда палбан. Машинаны акыла, машинаны акыла. Көк жал, көк бөрү, 200 доллар. Ташаба. Кайсы палбан алып келет? Азамат палбан, кайсы палбанда? Судьялар, кошо келгиле, кошо келгиле. Торолагыла, алдыны тоспа. Тоспа кылгыла барака берсин, ey. Кайсы бар? Эсе эмес. Эсе эмес. Эсе эмес болсо азыр бир эсе эмес. Судьялар келди. Кел. Кел палбан, кел. Алып кел, алып кел. Мына бир палбан да келип калды. Бирок алып кел, ал. Тоспогула, тоспогула. Чаң, аябай чаң болуп атат. Жакшы көрүнбөйт. Мына Бакыт палбан да келди, миң чынарлык. Игилик, игилик, таможня начальниги, игилик, кел. Бияка кел. Ашыңды, сен кел, кел палбан. Бакыт, Бакыт, Бакыт палбан, таможня, игилик палбан. Давай, мынасы мейманга, мейманга сагыла, оштук мейманга. Болга. Байге коюп атат, эй, соорун берип атат, эй. Сооруга тоспогула, кыйнабагыла. Игилик, игилик, жерге жет. Токтосо, шашпай эле кыла бергиле, э? Берсин, оңдоп атат, оңдоп атат. Э, бакыттың эсеп! Паски маареге баргыла, соорун коет дагы, эй! Э, катта соорун кое берет, э. Паска баргыла! Паскы маареге. Паскы маарага таштап берет. Болду, кам эмес да. Мына Бакыт палбан алып келген бөрү менен 200 долларга эсеп эмес деп турушат судьялар. Болду, барабарга. Паскы майраны. Паскы майраны айттыки. Баргыла. Мына дагы келип Азыр калды. Ийгилик, ийгилик. Жоодар Эламан экен. Экөө тең эсеп болбоду окшойт. Tamam. Эламан, Эламан, майли. Той өзүңдүкү, той өзүңө силердики болот. 200 доллар менен карышкан кайра коюлду мына. Эсеп эмес болуп калды. Эки жолу алып келди, эсеп болбоду. Тупа туура. Адилеттүүлүк керек, честный экелер, капа болбогула. Эй, таза чапсын деп атат да. Алар болсун деп атат. Бул жерде канчадан канча меймандар турат. Эй. Жалал Абадтан 200 километр, 300 километрден келген полбондар бар. Жандык экен. Жандыкта бергиле, Бакыт, баргыла. Таштап берген полбон. Бар, бар, бар. Ийгилик. Өздөрү жоктойт экен. Жандык бергиле. Бакыт немеге берет да, ийгиликке. Жоктоп атат, келиң, Орунбайга. Орунбай бай. Жерге түшкөн, эй, Эламан алып келди де, эсеп эмес деп айдап Эламан болсун. Бөрүгө 200 долларга кайра айтылган. Кайсы полбонуна келет? Көрүп турабыңыздар. Каналдан алыстабаңыздар, лайк басып бөлүшүп коюңуздар. Мына келип калды. Келге, мынерге алып кел, мынерге алып кел. Бауыш полбон. Бауыш полбонуна келди. Кыргызстанда токтотту. Бауыш полбон. Болсун, Арышкыр 200 доллар. Менисин акия атышула. Кадимки мына полбон Карышкырыбызды түшүрүп алам. Алла разы болсун. Ушундай элди бириктирип той болуп атасың. Не тилесеңиз, тилегин болмаса. Амин. Кул болсун, добуш болбон. Добуш болбон. Бөрү менен 200 долларга. Алайлык мелисин акияны. Молодец болбон. Кымды барага. Кемал полбон. Паска башарды Топпоз таштап берет экен. Топоз. Адыбалы полбон, кадимки адыбалы полбон. Кемалдан бир топпоз. Бир топозго Кемал полбон жерге таштап берет, ошого бастылар. Жакыныраак таштап эл көрсүн. Тоспоңуздар. Топоз, топоз. Ушуну менен биринчи чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып бөлүшүп коюңуздар, Ош кабарынан алыстабаңыздар. Экинчи бөлүгүн эки бөлүк кылып тартабыз.